Ошол себебинен, субханалла, балалуу болгонуңарга сүйүнбөгүлө, өзүң тарбиялуу болсоң, сүйүн. Эгер сенде адеп ахлак жок боло турган болсо, 10 бала туудурганыңан пайда жок. Ошондой. Ошол себебинен, субханалла, кээ бирлерге мен айтам, кудайга шүгүр деп айтат туруп, балким бир жериң кемдир, адебиң же бир нерсең туура эмес болот, оңол деп коем. Билем, субханалла, 10 баласы бар, ону 10 тарапты карап турат. Бирөөнүн 10 кызы бар, бирөөнүн 10 кызы болуп, бир эркек баласы болгон бар, бирөөнүн бир кызы болуп, 10 баласы бар. Онунун бирөөсүнө да батпай калган. Ошол себебинен, субханалла, ошо балалуу болгонуңарда Мухаммад деп коюп коюш жакшы. Ошо Мухаммадтай кылып тарбиялаш оор да, макулбу? Бала маселеси оор.